Ош технологиялык университетинде 19-октябрь социалдык коргоо жана профсоюз кызматкерлеринин күнү салтанаттуу белгиленди. Майрамдык иш-чарага Оштунун жетекчилиги, экономика жана башкаруу факультетинин жалпы жамааты, мекеме ишканаларда иштеген социалдык коргоо профсоюз кызматкерлери, социалдык иш багытында билим алып жатышкан студенттер катышты. Бул иш-чаранын негизги максаты коомдук адамдар арасындагы бири-бирине болгон боорукердик сезимдерин ойготуу, бири-бирине камкордук көрүүгө үйрөтүү жана өсүп келе жаткан муунду бири-бирине жардам берүү менен коомдо мыкты инсан болууга, калыптанууга үндөө болуп саналат. Калк арасындагы баалуулуктарды көтөрүү, ошонун негизинде камкордукту өнүктүрүү, элдерге болгон гумандуулук мамилени өнүктүрүү максатында биз ушундай бир иш-чара уюштурдук. Мен ойлойм, иш-чарабыз максатына жетти. Себеби дегенде бүгүнкү иш-чара менен биз канчалаган адамдарга жакшылыктарды тартуулаганга аракет жасадык. Анын ичинде бир эле студенттер конкурстун ичинде өздөрүнүн чыгармачылыгы менен чектелип калбастан, сырттан боорукердик үйлөрүндө ошондой эле жардамга муктаж инсандарга өздөрүнүн материалдык жардамын көрсөтө албаса да, өздөрүнүн ошол моралдык жактан аларга камкордук көрсөтүүгө аракет жасашты. Жана бул максатта кийинки жылдарга дагы алардын кандай десек, ушул социалдык иштин баркын көтөрүүгө чоң салым кошту деп ойлойм. Экономика жана башкаруу факультетинин деканы Артыков Азамат Жакушович социалдык коргоо кызматкерлеринин күнү менен куттуктап, ары түйшүктүү, ары сыймыктуу жумушту аркалап келе жаткан бардык кызматкерлерге бул багыттагы адистерди даярдап жаткан кафедранын жалпы жамаатына ыраазычылык билдирди. Окуу менен практиканы өтө тыгыз айкалыштырсак, бизден жакшы адистер, жакшы ийгиликтерге жетип, мына Кыргызстаныбызга, мына бүгүнкү социалдык коргоого керек боло турган адамдарга колдоо көрсөтүү жагынан да пайдабыз тие тургандыгын көрүнүп турат да. Социалдык иш багытында билим алып жаткан студенттер арасында социалдык коргоого багытталган шарттардын негизинде атайын сынак уюштурулду. Мында алар жалпы эле коомчулукта орун алып жаткан ар кандай социалдык багыттагы көйгөйлүү маселелерди чагылдырып, ал пайда болгон маселелерди чечүүнүн жолдору, социалдык кызматкердин коомдогу ролу тууралуу сахна көрүнүштөрүн тартуулашты. Иш-чаранын жүрүшүндө Ош шаарындагы мекеме ишканалардан келген кызматкерлер калыстык кылышып, жеңүүчү командаларга ардак грамота, акчалай сыйлыктары жана баалуу белектер тапшырылды. 22 тайпасынан Нурланова Айдана. Айбекова Айма. Учурдан пайдаланып, ушул өлкөбүздөгү социалдык кызматкерлердин баарын кесиптик майрам менен куттуктайм. Бүгүн ушул университетте социалдык иш бүгүн жана эртең деген конкурс уюштурулуп, ушул конкурска атайын калыстар мүчөсү болуп келип, конкурска күбө болуп, анан өзүбүздүн тарабынан берилген ушул кызматты аткарып чыгабыз.